Bir күні Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламға хабар келіп қалды. Сүйікті жана мейірімді қызыңыз Фатима ауырып қалыптыр. Сізді чақырып жатат деп айтып қалышты. Расулуллах Фатима ауырып қалыптырбы деп баттан барып көрейін деп шашылды қызын барып көрүүгө. Фатиманың үйіне барып эшигин қаққылады. Ичкериден Фатима энебиз ким бул деп айтты. Мен бул Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам боломун кызым, үйүңө кирүүгө рухсат бересизби деп сурады. Өз кызын алдына кирүүгө рухсат сурап жатат. Ичкериде турган Фатима энебиз азыр атаке бир аз күтө туруңуз деп айтты. Расулубуз бир аз күтүп турду да экинчи жолу эшикти каккылады. Дагы ичкериден ким бул деп сурады. Мен Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам боломун кызым, мен сизди ооруп жатат деп көргөнү келдим. Уруксат барбы кирүүгө деп сурады. Фатима энебиз бир аз күтө туруңуз атаке деп айтты. Дагы бир аз күтүп турду. Эми үчүнчү жолу эшикти каккылаганда уруксат берилбесе, кайра артына кайтып кетүүсү керек эле. Расулуллах үчүнчү жолу эшикти каккылады эле, дагы ким бул деген үн угулду. Мен атаңызбын Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам, бүтүн адамзаттын пайгамбарымын. Кирүүгө уруксат бересизби, же артыма кайтып кетейинби деп айткан эле, ичкериден эч кандай сөз үн угулбады. Бирок Фатима энебиздин буулугуп ыйлап жаткан үнү угулду. Таң калган Расулуллах: "Эй кызым Фатима, эмне болду сага? Эмне ыйлап жатасыз?" деп сурады. "Атакем, эй Расулум, мен сизди күттүрүп койдум. Кечирим сураймын. Үстүмө кийген кийимим барго, бирок башыма ооруган эчтемке таба албай жатамын. Ошого сизди кирите албай жатамын" деп айтты. Расулуллахтын кызынын жашоо шартын бир көрүңүздөрчү бордоштор. Элестетиңиздерчи, бүтүн дүйнөнү нурга бөлөгөн заттын кызы үйдө отуруп үстүнө кийгени кийим табып, башына жолук таба албай жатат. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: "Макул кызым, уруксат бериңиз, мен кирейин, мен атаңызмын го" деп айтты. Фатима энебиз пайгамбарыбызды ичкериге кирүүсүнө уруксат берди. Пайгамбарыбыз кирсе, кызы Фатима оронуп жатат эле. Жүз өңдөрү саргайып калган эле. Расулуллах кызынын башынан кармап, сылап: "Эй көзүмдүн кареги болгон кызым, ооруп калдыңызбы? Жүз өңдөрүңүз саргайып калыптыр" деди. "Эй атакем, Расулум менин, сиз мени Алиге турмушка бергениңизде, Али эмнени алып келсе жегин, эчтемке алып келбесе сабыр кылгын деп айткан элеңиз. Мына сабыр кылып келдим. Бирок бүгүн мен жалганчы эне болуп калуудан коркуп сизди чакырдым. Эй дүйнөнүн нуру болгон пайгамбарым, неберелериңиздин курсак ачтыгынан аябай ыйлап жатышат. Себеби бир апта болду үйүбүздө нан жок, жегилик жок. Алар ыйлап жатышат эле, азыр чоң атаңар Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламга адам жөнөтөмүн. Бизге жегилик бир нерсе алып келет" деп айткан элем. Алар сүйүнүп уктап калышты деп айтты. Расулуллах неберелерине караса, бири-бирин кучактап, ширин болуп уктап жатышат эле. Расулуллахтын маарихтүү көздөрүнө көз жаш толуп: "Эй жаным кызым, көзүмдү кареги болгон кызым, бир апта болдубу нан жебегениңиздерге?" "Ооба ушундай атаке. Мына 15 күн болду нандын даамын унутканыбызга шүгүр" деп айтты. Караңыздар, бүтүн дүйнөнү берүүгө ылайыктуу болгон заттын үй бүлөсүнүн абалын караңыздар. Эмнеге биз ушул бар нерселерибизге шүгүр кылбашыбыз керек бордоштор? Дасторкондорубузга бир карайлы да, жашоо шартыбызга да бир карайлы да, Расулуллахтын кызына бир конок бололу да, анан өзүбүздүн жашообузду алардын жашоосу менен салыштыралы. Анан ыйлайлы Аллахка шүгүр келтирген абалыбызда. Биз нандын даамын унутпай турган абалга келе элекпиз. Ысырап кыла турган абалга келдик. Расулуллахтын кызы башына орогону жолук таба албай аткан бир убакта бай аялдарыбыз ар бир күнү ар түрдүү кийим кечелерди алып, бул кийим жакпай калды деп аны ыргытып, башканы алып жаткан кыз келиндерибиз уялсын. Күйөөлөрү ар бир күнгө ылайык мода кийим алып бере албай жаткандыгы үчүн күйөөсүн такалап жаткан аялдар ыйлашсын. Үйүнө барып атасына: "Эй атаке, күйөө балаңыз мени бага албай жатат, акчасы жок, байлыгы жок" деген аялдар башын дубалга чаап ыйлашсын. Анткени Фатима энебиз бир апта бою нан жебей ачка жаткан кезде да Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламга арызданбады.
балким жалганчы болуп калуусунан коркту. Бул кандай сабырдуулук бордоштор. Эй Раббим, бизди ушул берип жаткан неаматтарыңа шүгүр кылуучу пенделериңден кылгын деп сурайлык.